Учурда баш калаадагы Бишкек жашылдандыруу чарбасындагы шаардык күнөсканада иш кызуу жүрүүдө. Бул жерде жалпы 800 миң гүлдүн 20дан ашык түрү өстүрүлөт. 800 миң гүлдүн 700 миңи шаарды жашылдандырууга жумшалса, калган 100 миңи социалдык объектилерге таркатылат. Güneskanada gül östürüyü oğun işe mesalarga da özgüçü mamile talap kılınat digen gül östürüyücü Gülcemal Zayırbekova'nın gesivi takır başka. Gül Süygonayın Bişkek Jaşılçarba Municipallık İşkanası'nda 6 yıldan beri emgektenip kelet. Jakşı jumuş, ayvay jakşı jumuş. Es alasında, es alıp, misal üyden çarçap kersen, jumuşka gelende kadimki de es alasın. Men uaktım gö, jumuş tali ötet. O gülüs kızıl salya, bunu degen sepkenden kim bir 3 günde çıkat. Bu degen ayağıyla suda köp kuyur beyiz, suğa turuktu da, jakşı ayağı jakşı bol. Sanalı gündör içinde başkalanın köçülerinde türkün tüstü gülzarlarda yüzdögön güldör payda olot. Salvia, Tegatas, Petunia jana başka köptögön koz güldör Jeñi Şayantında Baytek Baatır Akınbayev köçülerinin kesilişinde Малдыбаев көчөсүнө жана шаардын башка жерлерине отургузулаштады. Бул гүлдөр улам жаңылары ачылып катары көбөйүп турат. Азыркы тапта Свердлов районунда иш кызуу жүрүүдө. Себеби 9 майга карата Жеңиш аянтындагы жумуштар толук бүтүүсү кажет. Азыр райондор уже даяр болгон гүлдөрдү алып кетип атат. Биз бул гүлдөрдү январда сепкенбиз. Сеп, өстүрүп, азыр уже гүлдөп жетилип калды. 4 район алып атат. Азыр шаарда өзүңүздөр көргөндөй чулпандар гүлдөп атат. Бул чулпандарды биз ноябрда эккенбиз. Азыр бул чулпандар гүлдөп бүткөндөн кийин майдын аягынан баштап калган райондор болгон гүлдөрдү алып отургузушат. Жыл сайын план работа деп коет, ошондой болот. Ар бир район өзүнүн клумбаларын дизайн чет, ар бир райондун өзүнүн начальник участкалары бар, гүлчүлөрү бар. Ошолор клумбаларын дизайн чийилет. Быйыл Бишкекте 800 миң бир жылдык гүлдүн 20дан ашык түрүн отургузуу пландалууда. Гүлзарлар толук орнамент, жылдыздар, ошондой эле символикалык даталар түрүндөгү композициялар катылат. Эскиздер Бишкек Жашылчарбанын ландшафттык дизайнерлери тарабынан түзүлөт. Эми бул клумбаларга гүлдөрдү жөн эле отургузбаштан алар ошол клумбалардын дизайн тийишет. Ошол ар бир гүл өзүнүн дизайн менен отурат да. Силер көрүп аткан гүлдөр булар F1 болот. Булар импортный. Биз муну Голландия, Пан Американын уруктарына алганбыз. Эмне үчүн андай деп келер сурайт да. Анткени булар өңү, ар бир гүлдүн өңү özünde sakталat, öngüne jaraşa, boyuna jaraşa güldöstürebiz da. Jana dizayn kılıp tikende dagı biigin özünçö ortosuna tiget kerek. Anan kiyin kichki, anan почва покровный деп коет. Өтө жапсыз өскөндөр болуп, гүлдөрдүн көп түрлөрү бар. Борбор калаанын мэриясы шаардыктардан гүлдөргө аяр мамиле жасоону жана аларды жулбоону суранат. Гүл урдоого шектенүү болгондо милицияга кайрылсаңыздар болот. Экологиялык көйгөйдү чечүүдө жашылдандыруунун орду чоң. Анткени абаны тазартып, оорулардын алдын алууга шарт түзүлөт. Ошондуктан быйыл бак дарактарды түгүүгө да басым жасалууда. Таза Гүлем Илбекова, Аскар Маратов, Нью ТВ.